Жалал-Абад шаарында улуттук тазалык күнүнө карата массалык ишембилик өттү. Ага шаар мэри Эрмисбек Ормоков баштаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, менчигинин түрүнө карабай шаардагы мекеме ишканалардын жетекчилери, кызматкерлери жана шаар тургундары катышты. Ишембиликтин алкагында шаардагы эс алуу парктары, аллеялар, мекемелердин жана турак үйлөрдүн короосу, жол жээктери, тротуарлар, темир бетон арыктар тазаланды. Белгилей кетсек, президенттин улуттук тазалык күнү жана 2023-2025 жылдар мезгилинде тиричилик калдыктарын иштетүү боюнча натыйжалуу инфраструктураны түзүү боюнча иш аракеттер планы жөнүндө жарлыгын ишке ашыруу максатында шаар мэри Эрмисбек Ормоковтун буйругу менен 3 айлык ишембилик жарыяланган. Ар бир тазалык ар бир өзүбүздөн башталат. Өзүбүз таза болсок, анан коомдо таза болот. Туурабы? Ошон үчүн ар бир элдиге кайрыларынын жолду дагы өзүңөр тазалыкты сактап, машинада кетип баратып, баклашкаларды ыргытып, или болсо оозуң арып салфетканы ыргытып, бул деле бул тазалыктын бир немесине кирет. Ошон үчүн өзүбүздү кармасак, өзүбүздү сактык болуп, өзүбүз таза кармасак, коомубуз да таза болуп калат. Бүгүн 8-октябрь президентибиздин жарлыгы менен таза мурас аттуу иш-чараны биз колдоого алып, бүгүн Жалал-Абад шаары бүт мекеме ишканалары элдери биргеликте шаардын тазалыгын коргоо колго алып, өзүм дагы башында туруп, мына эл менен биргеликте, жетекчилер менен биргеликте пешинде менен тер чачып дегендей ушул шаарыбыздын тазалыгы үчүн мына иштеп атабыз да. Анан бул тазалоо иштери 1 декабрга чейин ууланат. Сентябрь, октябрь, ноябрь деп биз 3 айлык ишембиликке мен кол коюп буйрук чыгарганбыз. Анын негизинде биз жума сайындагы ушундай тазалоо иштерин эл менен биргеликте жүргүзүп атабыз. Эми мен учурдан пайдаланып кыргыз мамлекетинин ичинде жашап аткан баардык тургундарга, анын ичинде Жалал-Абад шаарынын элине, ошо шаарды анан өзүбүздү алып жүрүү боюнча тазалоо иштерин, тазалыкты сактоо боюнча дагы колго алып берсе жакшы болот эле.